Ассалому алейкум, достор! Саламатсыздарбы, тынчсыңарбы? Бул Ташкент перевалы, Ислам нуру мечити. Бул жер Ахангарон районуна карайт, Ташкентке жакын, Ташкент облусу. Анан бул жерде мына перевалдын куруттары деген, ушундай курут сатат. Баардыгы билет, ошо перевалдын куруттары деп коет. Ушундай бул жерде дагы, Бишкектин перевалында дагы бар. Анан мына Ташкенттин перевалы, тоолор. Мына үй бүлө менен, ошо атам, уулум жана жээним болуп кетип атабыз. Азыр мына көрүп атасыңар, мен бир кичине видео алайын дедим. Мына жер мечитке токтодук, анан куруттарды сиздер менен бөлүшөйүн. Мына карагыла. Эчкини куруту бар экен. Эчкини куруту канчадан? 90 000 кило. Мына оригиналы. Айтсын. Xitoyga ham borasiz. Sho'ri desa, sho'ri ham bor. Mana buni ham ko'ring. Sho'r tagidan ham beraymi aka? Азыр, азыр. Көрүп атасың, эчкинин куруту. O'zi. Mana buni ham ko'ring. Мына 20 000 сомдук тартып атат мага. Көрүп атасыңар. Эчкинин куруту, эже? Ушундай эчкинин куруту экен мына. Казакмы? Кыргызстан. Рахмат. Xo'p, yaxshi bo'ldi. Keling, olasiz. Достор, мунун нандары бар экен. Ар түрдүү аттар менен бөлүп бөлүп берген экен, баардыгы мынандай ар түрдүү куруттар сатат экен. Өрүк какы. Казинак магыздар. Достор, баары ушул жергиликтүү эл өзүнүн ушундай нерселерин алып чыгып сатып, мынандай тиричилик кылат экен ушул жерде. Достор, машиналар ташылып атат. Анжандагы машина заводдон мына машина ташылып атат. Жаңы машиналар түрлөрү. Onix Tracker. Салам. Кыргызстандан салам. Кыргызстандыктарга бир салам айтсаңыз. Рахмат, эже. Рахмат. Рахмат. Достор, мына баардык өткөндөр ушул жерде токтоп, атайын ушул перевалдан мындай куруттарды алат. Өрүк какы, анан ошол жергиликтүү мындай нерселер сатылат экен. Көрүп атасыңар, достор. Достор, мен сиздер менен чогуу, мен Самаркандка кетип атам. Атам менен чогуу Самаркандта ушул чогуу бүтүргөндөрдү, институт бүтүргөндөрдү чогулушу болот, жолугушуусу, ар түрдүү иш чаралар болот. Ушул жерден сиздер үчүн атайын видеолор даярдагам. Урман ТВ YouTube каналында бирге болуңуздар. Бул Ташкенттин перевалы, Ахангаран перевалы, достор. Мына көрбөгөндөр, мына көргүлө. Дагы келем дегендер келип, ушунда саякат кылып кетсеңер болот. Азык түлүк, тамактар, столовойлор өтө сонун иштейт. Бардык шарттар бар. Мечиттер өтө таза жана жаңы курулган, дарат же кичине жатып эс алганга дагы ушундай шарттар бар. Таксилер арзан. Арзан. Бул жерде өзгөчө нерсе бул мамиле. Мамиле өтө жумшак, өтө жагымдуу мамиле кылат. Сый урмат көрсөтүү өтө мындай менталитетке сиңип кеткен, достор. Мына коноктор кайсыл жерден болбосун, аларга баардыгына ушундай сый урмат көрсөтөт. Достор. Алдым, алдым, эже, рахмат. Жолдор аябай сонун, таза. Мына эки тараптуу перевалдын жолдору. Түгүндө бетон, анан асфальт жаткызылган экен. Көп жылдык ушундай. Достор, көрүшкөнчө.